ассалому алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы кандайсыздар Бүгін біз сіздерге тез кабардын бұл чыгарылышында ош шаарынан сатыла тұрған үч сотых жер айланасы бүт курулуштар менен курчалган жалпы алты бөлмөлүү үйді тартып Егер де сіздер ош шаарынан жер үй іздеп жатқан болсоңуздар анда бұл видеоны аяғына чейин күзетіп барыңыздар биз анда даректерин сіздерге түшүндүрөлү дағын, бөлмөлөрдү бир таныш ә, тааныштырууну уланталы мен азыркы учурда Дорынбек садырбаев көчөсүндө турамын ош шарындағы аны жақшы білесіздер 71 дәректе. даректе мурунку аталышы ашхабадский көчөсү 71 биринчи дарекке келе бересиздер бул жерде мечит мектеп балабақча бүйт бардығы жақын жакын жерде жайгашкан андыктан Нокатский подъем тараптан шыққанда түз келсеңиздер дағын болады а бул южный тараптан жанағы орыс горыстаны тараптан дагы түз түшіп келсеңиздер болот Емі сіздерге даректі ноокатский no шыққанда чыкканда түшүндүрүп айтып беребиз андан сөзізді ұлан тауыз Туғандар мен Нокатский no подъемдо тұрам. бағардыңыздар жақшы билесиздер сіздер бұл мына ушул мэрия тараптан чыгып караван чайханасы андан өтөсүздөр өткөндө эле сол тарапка бурулган биринчи поворот бар ушул жерден түз чыгып барасыздар бул көчөнүн аталышы ә, дооронбек садырбаев көчөсү жетимиш биринчи даректен жолугушканча достор мындан ары түз кетсеңиздер ак тилек круговойнан чыгасыздар ал тараптан дагы бери келсеңиздер болот достор жанагы биз көрсөткөн көчө менен түз келатасыздарбы оң жақты карасаңыздар 71 биринчи дәректеге ушул үйді көрөсүздөр жүрүңүздөр эми сіздерге ичкери кирип ә, бөлмөлөрдү шарттарын түшүндүрүп айтып көрсөтөлү достар. даяр кирип жашай бере турган шарттагы үй андықтан бұл жерден үйдің ээси болғаны идиш шаяқ көрпө төшөгүн ғана алып чек кетет қалғаны бүт бардығы қалат достар. Біз оң тараптан баштай берели мына ушул бөлмөнү баштайлы мына көрдүңүздөрбү секичеси дагы тепкичи дагы темирден жасалгаланган кана бисмиллях мынакей урматтуу достар, бұл зал конок бөлмесі. коноктор келе тұрған болса, меймандар келсе ушул жерден тосуп узатсаңыздар дагы болот же болбосо уул үйлөп кала турган болсоңуздар келин киргизсеңиздер дагы болот Екі бөлмесі, екі терезесі терезеси орун алган эмдиев каражаттары менен потолоктору жасалгаланган люста люстра илинген завескалары менен обойлору бири бирине чак келет дал келет асы болсо ә, пол достор моющий обойлер чапташылыптыр жүрүңүздөр эми башка бөлмөлөрдүн дагы көрсөтөлү чакан 3 сотук жер тилкесинде айланасы бүт курулуштар менен курчалган караңыздар бардыгы бар эми экинчи бөлмөгө кирип келдик бул жагы улуу ә, муундагылар ата энелериңиздер же болбосо жаш балдарыңыздар болсо чакан бир бөлмө экен бул жерде дагы каалагандай пайдалансаңыздар болот спальный бөлмө же детский бөлмө кылып пайдалансаңыздар дагы болот балдар сабак даярдоочу бөлмөгө айлантырып койсоңуздар дагы болот балдар үчүн бир четинен баштай берели мына ушул тарапты көрсөтөлү андан кийин бир жолу бул жактан уланталы кандай дейсиздер достар? жүрүңүздөр эми бұл жағын таныстырайын. Бұл жағынан нары бери шыққанға екі тепке тепкич бұл жақтан түшіп шыға чыга бересиздер Бұл бөлмеге кире турган болсоңуздар азыр заман талабы жаштардын бөлмесі. же чоңдордун бөлмөсү дагы спальни. Екі үйді жылы ыч гыч печкеси орун алган газ менен дағы иштетсеңиздер болот газ уулап көмүр менен дагы иштетсеңиздер болот үші обойлор чапташтырылган люстралар илинген потолок өзүнчө кыргыз арламенттери оймо чиймелери менен жасалғаланған. занвескалары менен обойлору бири бирине дал келген дұстыр. бул жерге телевизор коюп алсаңыздар дагы болот экен жакшы эми бул тарапты ачып кире турган болсок хаммам деп коет туугандарыбыз бул жер ошол душ спальный бөлмөдө азыр эми заман талабына ылайык душты дагы кошо жасалып жаткан учуру бул бөлмөдөн дагы кирсеңиздер болот мобул сырткы эшик аркылуу дагы кирсеңиздер болот аны биз сырттан дагы көрсөтүп беребиз сиздерге достор айнек терезелери эшиктери пластиктен аны дагы сиздерге баса белгилеп айтып өтөйүн ошондо биз үчүнчү бөлмөнү көрдүк э төртүнчү бөлмөнү дагы көрсөтөбүз кана бисмилла бул чакан зал конок бөлмөсү сиздер көрүп турган эмеректер бүт баардыгы калат болгону идиш аяктары буюм тайымдары гана чыгип кетет экен люстра илинген ә, бул потолок Ә, жасалгаланган занвескалар бар бүт бардығы қалат, ә, килемдер қалат, бұл жанағы печканың екінші тарауы, тарабы жылуулук бери тартуулана берет достор жакшы емі, дараза даразадан киргенде газдын счетчиги ә, электр энергиясы монтаждалган евромонтаж болған, бұл жақтан жарықтық, жақшы, көріп тұрасыздар эми урматтуу достар, азыр биз бутубузду кийип алып дагы жолубузду улантабыз Бұл жерде стояжка болгон стояжка бұл жақтан атайын тамчы түшкөндө дагы дуалға чачырабасын деп фундаментті фундаментти деп койгон Су, таза су чыгат достар, шығарып дагы көрсөтүп коелу азыр мына опа чыгып атат мен туура эмес бурап алдым окшойт оппа бул жагында гүлпүл өстүрүп өзүңүздөрчө дағын бир бакчаны Гүлгі айлантсаңыздар болот экен эми урматтуу достор бул биз жанағы айтып жаткан душ Дұшқа ушул тараптан дагы болады. болот бул жагы ошол душ бөлмөсү үші бөлмө аристон орын алған. эми бул тарапка жүрө турган болсок мына жуунуучу даарат алуучу жер десек дагы болот стиральный машина бүт баардыгы орун алган жакшы урматтуу бул жагы ажаткана туалет эми бул жайкы кухнясы экен сөөрү тапчаны менен чакан үй бүлөгө ыңгайлуу төрт беш адам олтуруп ушул жерден тамактанса дагы болот холодильник муздаткыч печкалары орун алган газ плиталары орын алған алган бе? баардыгы ирет ирети Ашқан ашкана атайын идиш аяқ жуучу раковина қараңыздар о Жақшы Мұнан ары бұл тарапқа дагы өтіп кетсеңіздер болот контейнер бар екен мына бисмилла жылу екен а печка жанык екен да көрсө мына урматтуу достор телевизор ушул жерден жатып эс алып ә, тамактанып отура турган бөлмө экен бар ә, потолоктор люстралар бар жасалгаланган ә, бул жакта болсо эки үйдү жылытуучу печка гы гыш печкасы орун кааласаңыздар газ менен дагы иштетсеңиздер болот а ә, бул жагы болсо чакан уктоочу бөлмө ата энелер уктоочу бөлмө экен урматтуулар муну ә, дагы бир назар салып көрсөңүздөр болады. жакшы өте сонун урматтуулар Чақан ата энелер уктоочу бөлмө экен сонун кирип эле жашай турган шартта баардык нерселер калат болгону идиш аяк көрпө төшөк кетет өздөрү менен эми баасын айталы баасы дагы сиздерди кызыктырып жатат аягына чейин күзөтүп бардыңыздар ал үчүн рахмат айтабыз 105 000 долларға долларга 105 000 беш миң доллар кеми болот албетте болса экран астында камтылган телефон номерлерге чалып байланышып келе Анықтан сіздерге бұл үй буйрусун үч сотых жетілкесінде жайғашқан документтері тақ. так мектеп балабақша, маркет магазиндерге ә, бүт бардық ә, сос объектілерге жақын жерде жайғашқан. Анықтан біз бұл шығарылышты жыйынтыктайбыз жыйынтыктап жатып бұл үйді неесі қойған цена ба. Ә, біз ба қойуда кийлигише шалбайыз. Бұл үшінші айтканда айтқанда ээси алышып арзан баны қойдырғанға аракет кылабыз бирок эч нерсени өзгөртө албайбыз үйдүн ээси өзі, өзі қалаған бааны коет биз бир гана сунуш берүүз бере бер бер алабыз сиздерге насип кылсын дейді аурасы таза жақсы таза жашаған жашаган үй бүлө жашайт экен видеодон дагы көрүп байкап турасыздар ар бир тайымдары өз өз орнында жыйынтыктадык 105 000 доллар кеме бар варианттар жоқ, накталай акчага сатылат егер қандайдар бір сунуш бере тұрған болсаңыздар, ээси ала бересіздер сіздерге буюрусун дейли біз бұл чыгарылышты жиынтықтадық